Саламатсыздарбы, бала заттыктын эжесиңдилер берүүсү. Менин атым Алия Суранова. Бүгүн биз үй-бүлөдө түйшүктү бөлүштүрүү деген теманын тегерегинде кеп курабыз. Студияда биздин конокторубуз Мээрим кайрымдуулук теледолбоорунун жетекчиси Бактыгүл Момбекова, Достук радиосунун продюсери жана алып баруучу Таттыбүн Назаркулова жана Финляндиядагы Оул университетинин билим берүү боюнча магистри Кундуз Көлбаева. Студияга кош келипсиздер, саламатсыздарбы. Эми азыр ушу үй-бүлөдө түйшүктү бөлүштүрүү деп айтып калдык. Эң биринчи эле Бактыгүл эже, сизге кайрылайын. Көп жылдан бери сиз ошо үй-бүлө куруп, үй-бүлөңүз бар экен. Анан кийин ошо мен биринчи эле суроом сизге ошол үй-бүлөдө эң биринчи эле ошо каражат табуу жана үйгө келгендеги баягы үй тиричиликтеги ишти бөлүштүрүү боюнча сиздин үй-бүлөңүздө ошол мындай план, схема кандай? Бизде бири бирибизди мындай түшүнүүчүлүк менен баягы жашап келебиз дегендей. Башында баягы бир аз эм болот башындачы. Азыр Кудайга шүгүр, мен барганда кээде колум бошобой калса, ал менин жумушума деле эмет коет. Мисалы тамак жасап дегендей, же даярдап дегендей, же болбосо баланы мектептен алып ушундай да жардам берет кадимкидей элечи. Анан акча жагынан дагы сен эркексиң, сен табышың керек деген эме жок да. Мен деле аракет кылып, мисалы бир проблема чыкса, маселе болуп калса, мен деле аракет кылып ошол каражатты тапканга, экөөбүз чогулуп бирге тапканга, анан ошо чогулуп ошол ситуациядан чыкканга аракет жасайбыз. Ошол биргелешип, мисалы баягы үй бүлөдөгү да түйшүктү бөлүшүп, ушинтип мындай сүйлөшүп алганга дароо эле келдиңиздерби, же мындай башында кичине казандар кагылышып? Башында деген эме, ал чындыкты айтыш керек. Башка биринчи мисалы кыз бала болгондон кийин башка үй бүлөгө келдиң да, ал үй бүлө сен үчүн мындай туңгуюк да. Сен анын алардын сырларын билбейсиң, кайненең кандай, кайнатаң кандай, кайнеже кайне сиңдилериң кандай билбейсиң да. Ошолордун эмесин билип алганча, күйөөңдүн баягы сырларын билип алганча кандай кылсаң күйөөңө жагат, кандай кылсаң жакпайт. Ошолорду билип алганча бир топ кыйналасың, түшүнбөйсүң, казан аяк албетте кагышат ар бир үй бүлөдө. Бирок бара бара баягы өзүң бири бириңе түшүнүп айла жок деле түшүнөт экенсиң кээдечи, мындай кой чыр чыкпасын депчи. Ошентип анан түшүнгөнгө аракет кылдык, бирок азыр жакшы. Демек сиздин оюңузча аялы дагы, күйөөсү дагы бирдей баягы үйдөгү жумушту дагы аткарып, бирдей иштеп, акча таап мындай жашаган ыңгайлуу э? Менин оюмча ошондой. Мисалы үчүн мен үйдө отургум келбейт. Өзүмдүн жумушумду аткарып, кошумча дагы каражат тапканга аракет кылам да. Ар дайым эле мындай бош отурбаганга, бош убактымды такыр эме кылбаганга, текке кетирбегенге аракет жасайм да. Күйөөмдү деле ошентерим да. Жумуштан чарчап барганда, мисалы үчүн короодо гүлдөр бар, жана майда чүйдө помидор эмелер, бадыраңдар бар, ошолорго жок дегенде дары чачып, жок дегенде ошонун астын жумшартып, сугарып дегендей да. Мисалы үчүн чыгармачыл адам ошонун эриги алат да. А менин күйөөм, жолдошум чыгармачыл эмес. Ал деген органда иштеген мурда, азыр жеке ишкер өзүнчө. Анан аларга мындай түшүнүксүз да. А бирок мен жумуштан чарчап келсем да, ошол мен өзүм короома кантип кирип кеткенин билбей калам да. Ошо гүлүм гүлдөсө ошого суктанам, помидор бышса ошого суктанам дегендей да. Мен өзүм менен кошо ушу күйөөм дагы аракет кылып, үйдө телевизор көрүп жатпаганга ушундай эме кыла берем да, талап кое берем да күйөөмөчү. А бирок ал дагы ошол бара бара ошого көндү да. Көнүп азыр айла жок деле көндү, мени жактырып көндү, иши кылса же тынч жашайын деп көндү, иши кылса көндү. Көнүп азыр эми түшүнүп эле калдык бири бирибизди. Ошо. Таттыбай айым, сиздин оюңуз кандай бул маселеге? Ошол мисалы бизде азыр кандай десем, кыргыздарда мындай го, бул үйдөгү тиричилик бул аялдын иши, ал эми акча таап келүү бул эркектин иши деп абдан мындай бир кандай десем, абдан мындай бөлүштүрүү бар да биздечи. Ошого сиздин көз карашыңыз кандай? Аялдар чындап эле ошо үйдүн жумушу менен алек болуп, эркектер акча табуу менен алек болуш керекпи? Же Бактыгүл эже айткандай мындай эле кирип чыгып аралашып жашай берсек болчудай болуп калдыбы азыркы заманда? Эми илгерки заман менен азыркы заманды салыштыруу болбойт, бирок себебинен айтсак, азыркы учурда жаштардын 50% ажырашуунун ушул өз милдеттерин так аткаруу эместигинен келип чыгат да. Мисалы үчүн өз милдетин аял киши так аткара албай жатып, күйөөсүнүн милдетин так аткара албай жаткандыгы тууралуу айтып күнөөлөгөн дагы болбойт да. Мына ошол жерден ортодо чоң көйгөй пайда болот.
Эми азыркы учурда бир-бирин түшүнүп жашоо керек деп ойлойм. Этиканы үй бүлөгө болгон бир милдеттердеги этиканы сактап, ошону улантышса деген бир оюм бар да. Мисалы үчүн эне деген үйдө баланы караса, тарбияласа, иштесе дагы өзүнө мисалы үчүн камсыз кылуучу кийим кечекке, духиге, косметикага керектелүүчү акча каражаттарга коротсо өзүнүкүн. Андан сырткары ошол балдарды мисалы үчүн эгерде колунан келсе жакшы бир тарбия берип, атасын сыйлаганга үйрөтсө деп ойлойм да. Себеби дегенде ошол атасын сыйлаган балдар кийин энесин деле сыйлайт да. Мына ушул эненин эң негизги бир милдеттери деп ойлойм да. Эне деген бул үйдүн куту. Мээрим төгүүчү аял заты болуп эсептелинет да. Ошол эненин мээримин алган бала дагы эне бул үй бүлөнүн шопуру деп коюп шопуру. Азыркы заманбап философияда айтсак ошондой болуп калат. Анысы барында ушул эненин өзүнүн куту, өзүнүн мээримин ушул балдарына төккөн сайын ал балдар дагы бактылуу болуп өсөт эмеспи? Ал эми ошол үй бүлөнүн атасы президент лидер катарында үйдүн багуучусу камкорун көрүп анан кийин ошол үйгө алып келип ташуучусу болуп жаткандан кийин менимче ошол тартип бекем сакталса бизде дагы эркектер аялдарды сыйлаганды, аялдар эркектерди сыйлаганды ошол эле убакытта бири биринин милдеттерин туура аткаргандыгын дагы так аныктайт болуш керек деп ойлойм. Бирок ошол учурда мисалы азыр аялдар дагы эркектер дагы бирдей иштеп атат деп атабыз э. Эртең менен экөө чогуу жумушка кетет, кечинде экөө бирдей чарчап келет. Анан ошол эле убакта баягы аялдар чарчап келгенине карабастан барып балдарын дагы мектептен ала келишет, жолдон келе атпай э, бала бакчасынан да тере келет. Анан жолдон дүкөнгө кирип дагы тамак аш сатып ала келишет, оор жүктү көтөрүп келет, анан келип тамак жасай калыш керек, анан балдарын тамак бериш керек, анан алардын сабагын да карашат, анан алдын баарын жаткырып коюп, үйдүн баарын жыйнайт, шыпырат, анан аягында баягы түнкү саат бирде чарчап алы жок баягы эчтекени көргүсү да уккусу да келбей калат да. Анан баягы ошентип жолдошторуна кайрылышат э. Мисалы менин көп эле тааныштарым бар, сен да мага бир аз жардам берип койбойсуңбу, экөөбүз бирдей чарчап келип атпайбызбы десе, а эмнеге сен антип иштегенди мага милдет кылып атасың? Сен өзүңдүн аялдык жумушуңду жасашың керек, иштейсиң иштебейсиңби, бул менин ишим эмес деп айтышат да көбүнчө эркектерчи. Туура эмес. Андай болсо анда иштебе дешет. Чарчасаң үйдө отуруп эң биринчи сен үйдөгү милдетиңди эң биринчи ирет аткарышың керек, андан кийин анан жумушуң экинчи планда болуш керек дешет. Жолдошу жардам бериш керек. Себеби дегенде баягы эгерде бөлүштүрө келсек аял кишинин жумушу аябай көп болуп кетет да. Үйдө тамак жасоо, кийимди жуу, бала бакыраны тарбиялоо деген абдан көп. Анан кийин дагы кошумчалап өзүнүн жумушу да кошулуп атат да. Менимче бул жерде сенин жумушуң анан тигинин жумушу деп туруп эмне үчүн андай милдеттеме кылып туруп эгерде күйөөсү анчалык баягы көтөрмөлөбөсө аялын, анда аялы эмнеден уруш чыгат? Мына ушул жерден аял экөөнүн пикир келишпестиктери чыгат. Рахмат. Кундуз айым, сиз көп жылдары ошо Европа өлкөлөрүндө жашап, ал жактын дагы менталитетин көрүп, ал жактан дагы билим алып эми кандай десем изилдеп келиптирсиз. Ошол өзүңүздүн тажрыйбаңыз менен бөлүшүп бериңизчи, ошол жакта көрүп жүрүп, ошол жакта үй бүлөдө салттар кандай, эрежелер кандай, ал жакта үй бүлөдө түйшүктү кантип бөлүштүрүшөт, ошонун кайсы оң жана балким терс жактарын да көрдүңүз, биз менен бөлүшүп бересизби? Мен ошо өзүмдүн тажрыйбамды айта турган болсом, мен Финляндияда 2 жыл жашадым. Ошол жакта окуп жашап, анан Финляндияда башка батыш өлкөлөрүндөгүдөй эле үй бүлөдөгү тең укуктуулук, тең жоопкерчиликтүүлүк өтө жогору бааланган. Бирок ошого карабастан ошол эле батыш өлкөлөргө салыштырмалуу Финляндияда бул өзгөчө басымда да басым көрсөтүлгөн да, буга өзгөчө көңүл бурулган. Үй бүлөдөгү тең укуктуулук, үй бүлөдөгү тең жоопкерчиликтүүлүк алардын мыйзамында бекитилген. Үй бүлөдө эки адам тең иштегенге укуктуу, баланы караганга жоопкерчиликтүү, үй бүлөдөгү үйдөгү жумушка, үй бүлөдөгү жана кандай десем жакшы атмосферага экөө тең жоопкерчиликтүү деген ушундай мыйзамда бекитилип берилген. Бул эң жакшы нерсе, потому что биз деле кийин ошого баратабыз деп ойлойм. Анткени мыйзам түрүндө сонун болот эле бизге да. Мыйзамда бизде негизинен аялдардын укуктары көрсөтүлгөн, бирок ошо үй тиричиликке келгенде эч кандай аялдардын укуктары саналбайт жана эч ким аны менен эсептешпейт. Бул ошол жана мыйзамда эмне үчүн мен мыйзамды айтып атам, анткени себеби ал жакта именно Финляндияда мыйзамды аябай сыйлашат, аябай байлашат, кандай десем баалашат, аларга мыйзамга болгон мамилеси башкача. Бул биринчиден. Экинчиден ошого карабастан мамлекет абдан чоң колдоо көрсөтөт, ошо мыйзамга баш ийиши керек адамдар деген.
колдоону көрсөтөт дагы ар кандай семейная терапия, ошол үй бүлөлүк комитеттер, мамлекет жагынан ушундай колдоолор көрсөтүлүп, анан любой момент аял барып, ооба, аял барып үй бүлөсү менен ушундай сүйлөшүп, ал жакта жанагындай бир чоң КЕЛА деген социальный орган бар. Мамлекеттик ошол жактан дагы чоң жардам көрсөтүлөт. Ушундай ар тараптан жардам көрсөтүлөт да, колдоо көрсөтүлүп турат. Анан мисалга алсак, бизде декретный отпуск деп коет эмеспи? Ал жакта Финляндияда декретный отпуск атага да берилет, энеге да берилет. Атага 2 ай берилет, энеге 3 ай берилет. Андан кийин еще дагы 5 ай ата эне бөлүшүп алса болот да. Бул да бул ошол атасы балага тарбия бергенге катышыш керек. Атасы энеге жардам бериш керек бала төрөлгөндөн кийин деген ушундай жакшы бир идея да мунун артында турган. Бала тарбиялаганда ата катышышы керек деген чоң изилдөөлөрдү. Негизи Финляндияда бир чечим чыгаруу учурунда, бир мыйзамды кабыл алуу учурунда ар дайым ар тарапта изилдөөлөрдү кылышат да, сурамжылоо, элдерди катыштырышат. Ошолордун баары, ошол мыйзамдардын баары ошо элдердин керектөөсүнө, кандай десем, элдердин кызыкчылыгына негизделген мыйзамдар болуп эсептелет. Ошон үчүн дагы жанагы адамдар мыйзамга башкача мамиледе. Бизде дагы эгерде жаңылбасам чыкты болуш керек э декретке. Бизде деркекке чыксат, бирок менин оюмча азыр туура эмес айтып коюшу мүмкүн, бирок бизде кандайдыр бир атайы шарттар бар да, мисалы аялынын ден соолугу абдан оор болуп турса же ушундай гана шарттар менен да. Мен укканым боюнча жөндөн жок эле чыгара беришпейт деп. Мен укканым боюнча бир жакшы эле адамдан уктум да, бирок алардын тажрыйбасы өзүнүн турмушунда болуп тур да. Күйөөсү менен аялы экөө кеңешип алып, баягы аялы декретке чыккан учурда күйөөсүн чыгарышыптыр да. Себеп аялы көбүрөөк акча табат экен, айлыгы көбүрөөк экен. Анан ошо эркек чыгыптыр. Сиз айткандай, бир чети балага эркекте тарбия бериш керек, анан экинчи чети үй бүлөлүк каражатты да бөлүштүрүп, экономикалык жактан мындай туура бөлүштүрүш үчүн ошентип түшүнүшүп мамиле кылышып, ошентип декрет алганын уктум, бирок ал союз мезгилинде да, азыркы учурда уга электин чындыгында. Бул 2 ай жана 3 ай дегендердин баары 70% айлыгы жүрүп турат. Ушундай баягы финансы жагынан эч кандай кемчилик болбойт. Ошондуктан алар канча кааласа ошончолук баласы менен, баягы үй бүлө менен ушунчалык көп мындай убакыт өткөрүп, түшүнүшүп, бири бирин баласын жаң төрөлгөндө көптөгөн убакыттарды. Биз жана Голливуддун тасмаларынан да көрүп калабыз го, түндө баласы ыйласа, эми сен тур, мен өткөн жолу мен тургам деп ушинтип кезектешип, азыр сенин кезегиң келди деп ушинтип турушат да. Анан күйөөлөрү унчукпай, түнкү саат 3 болобу, 4 болобу, эртең менен 6:00 туруп жумушка кетсе дагы жакшынакай болуп туруп эле баягы эмелерин жал аягын алмаштырып, тамагын берип кайра келип жатып калышат да, такырымды эме кылышпайт. Анан балдар менен кала беришет, аялы мисалы жумуш менен бир жакка кетсе, ошолорун көрүп бир четтен аябай суктанам да, эмнеге бизде андай жок депчи. Бизде түндө бала ыйласа, аялын керек болсо башка бөлмөгө угуп чыгышат го, мен укташым керек, бар тияк бар өзүң балаң менен депчи. Анан аялдар деле таң атканча кыйналат да, кайра эртеси туруп алар деле жумушка кетишет мисалы. Бизге жаңы кошулгандар үчүн эстете кетейин, бул Азаттыктын эже сиңдилер берүүсү. Менин атым Алия Суранова. Бүгүн биз үй бүлөдө төшүктү бөлүштүрүү деген теманы талкуулап отурабыз. Студияда биздин конокторубуз журналист Бактыгүл Момбекова, Достук радиосунун продюсери Таттыбү Назаркулова жана Финляндиядагы Оулу университетинин билим берүү боюнча магистри Кундуз Көлбаева. Буга чейин биз азыр балдарды тарбиялоонда айтып калбадыкпы? Мисалы сиздердин оюңуздарча кандай кылсак болот? Бизде азыр айымдар мисалы баланы мага карашчы, жардам берчи десе эле эркектер жумуштан келет, мисалы бир 5-10 мүнөт кармайт дагы, анан баласы бир аз ыйлап баштаса эле ай кел деп кармата салып эле катышат да. Көндүрүшүбүз керек го дейм. Биринчиден баягы оор келбеген нерсе коркутуп албашыбыз керек да. Мисалы үчүн сейилдеп келүүгө чыгарсак болот. Эгерде аба ырайы жакшы болсо, мисалы үчүн ошол жеңилирээк болот болуш керек деп ойлойм да. Баары эшикке 2 саат ары бери басып келгиле. Ооба, мен үйдү жыйнай калайын деп памперсин алмаштырып берсе, эркек барып кичине коляска менен барып сүйрөп эме кылып таза абада эс алдырып келсе жакшы да. Акыркы жылдары көп ошо жаш аталарды көрө баштадым. Көчөгө чыксам коляска менен жүргөн жаш аталарды көп көрө баштадым. Абдан мага көзүмө жылуу учурайт да. Демек булар дагы кичине мындай түйшүктү бөлүштүрө баштаптыр, баягы баланын түйшүгүн депчи. Да болсо ошо балдардын өзүнүн укугу да, алар ушу эне менен да, ата менен дагы ошо экөөнү тең сүйүүсүн алганга алар укуктуу. Жана Финляндиядагы айтып кеткен практика боюнча. Эми эгер өзүмдүн тажрыйбамды айта турган болсом, мен турмуш курганыма 11 жыл болду. Менин ситуациям да ошондой болуп калды да, 2 балам мында төрөлүп, а мен көп нерсеге жетише албай калатмын да. Менин күйөөм баардык эле эркектердей
мындай жардам берип калчайм, бирок көп үй ишине кирлигиш эмес, бирок ошол убакта мен күйөөмдү көп жумшап баштадым да. Деген алып берип койчу, мындай кылып койчу, сүттү жылытып келе койчу деп анан ошол жана сиздин айтканыңызга кошулам. Эркектерди биздин тарбиябыз башынан башка, биздин түшүнүгүбүз башка, көз карашыбыз башка. Ошон үчүн баарын эле сразу мойнуна үч салып, бул сеники, бул меники деген туура эмес. Именно акырындан акырындан үй ишине аралаштырыш керек. Биздин не то что эркектер, даже аялдардын көз карашы ошого көнгөн эмеспиз да. Эркектер да үйдүн тиричилигин кыла алат дегенге биз эркектерге өзүбүз ишене албайбыз. Анткени алар чын эле билбейт. Көбүнчө кайненеси менен жашаган келиндер көп таттанышат. Апасы жокто, күйөөм жакшыныкай дейт. Бир нерсени сурансам барып алып келип берет, жасашып коет. Мисалы мен аябай чарчадым бүгүн кечке бала менен депчи, мисалы анан сен тияктуу кичине баягы жуушуп койчу, иди сыякты жуушуп койчу десем унчукпай барып жасайт дейт. Анан апасы үйдө болуп калса эле таптакыр башкача болуп калат дейт да. Өзүң жаса, өзүң кыл деп ойлойм да. Өзүнчө эле башкача эркек болуп беришет дейт да апалардын көзүнчө. Анан апалар дагы кылдыртпайт дейт. Келиндерине келип, ай бул эркек башы менен эмнеге бул башкана да жүрөт, сен эмнеге жумшап атасың менин баламды, буну эркек деп коет деп дайым үмүттөнүп турушат дейт да. Не только апасы, биздин коом ошондой. Биздин например мен күйөөм деле достор үйгө келгенде мага антип жардам бербей ай катындым досторум эмне дейт деп столдо отурат да. Ошо мага антип айтпайт, но мен деле досторум көзүнчө анчалык жумшай албаймын. Биздин коом ошондой, бул эркектин үйгө үйдөгү жумушка аралашканы бул намыс. Бул туура эмес, какой то жат көрүнүш, муну түшүнсө болот. Бул тарыхый жактан ошондой болуп калышы менин оюмда мындай да. Менин бир жакын эле таанышым Түркияда жашап, анан кийин ушул бир өзүнүн пикири менен бөлүштү да. Анын оюнча мындай, биздин аял кишиге эркектердин кылган мамилеси корсураак келет. Ал бир сел бакта отуруп калып, анан кийин түрк айым менен отуруп сүйлөшүп калыптыр, маектешип ал түрк айымдан сурап туруп, канча балаңыз бар, эмне иш кыласыз, жашайсызбы ушул жакта деп маектешип калган учурунда, о ушул жакта жашайм, эч кандай иш кылбайм депчи. Түрк айымдарды күйөөлөр аябай көкөлөтүп эркелетет деп уккам. Ооба, анан үйүндө отурат экен. Анан кийин балдарыңызды багып отурасызбы десем, жок менин өзүм нянькам бар деп айтат экен. Анда жөн эле күйөөңүзгө тамак самак жасап эле эмтип отурасыз, жок мен үйдө үй жумушум бар деп айтат экен. Анда эмне кыласыз десем, анда күйөөңүздү сүйүп эле отурат экенсиз да десе, анда жок, күйөөм мени сүйүш керек деп ушинтип айткан экен да. Башым ушул кыйылдабай деле койсок болот. Анан баягы Шминт отпайбы, биз кыргыздарда ушундай бир кызды жоокерликке тарбиялагандай кылып туруп, кичинекей эсебинен баштап өстүрөт экенбиз дейт да. Армияга бара тургандай. Ай күйөөгө тийгенде кой, күйөөң урушса унчукпа, чыта чыта, ошентип жеңесиң. Ай аял жакшы, эр жакшы, ушинтип баягы аялга көп милдетти жүктөп койгон экенбиз да. Ооба, тескерисинче менин оюмда кичинекей бала менен кичинекей кызды ошол келечектеги укуктарын билдирүү үчүн кичинекей эсегинен эле тарбиялап коюш керек экен. Мисалы үчүн ошол эле кыз кишини үйдөгү жумуштарды туура үйрөтүп, эркекче эшиктеги жумуштарды үйрөтпөйчү. Эркектерге болсо кыз кишини кандай сыйлоо керек, катуу айтпаш керек, бул эжекең, бул карындашың, кел дасторконго отурганда салаттан салып берелик, салып бере кой ал эжекеңе депчи, ай сен деме салып бербейсиңби, бул үйдүн коногу депчи. Ушундай бир сыйлоону үйрөтсөк, кийин дагы өзүнүн жубайларына да ушундай мамиле кылабы деп ойлойм да. Ооба, анан дагы менин оюмча биз ошо эркектерди кичинекейинен ошол өзүнүн иди чаагын өзү жууп, тамагын жууп, өзүнүн кийимин өзү кам көрбөгөнүн такыр үйрөтпөгөнүбүз ошо эркектерге дагы зыяндуу да, чоңойгондочу. Өзүн өзү кам көрө албай эле анан кийин мындай бир көргөн кызды эле алып келип үйгө алып келип отургузуп алат да аял кылып элечи. Ал менен же бактылуу жаша албайт, анан мүнөздөрү келишпейт. Анткени булар мени бирөө багыш керек деп булар да ошого дайым муктаж болуп турушат да, өздөрүн кара албайчы. Экинчи апа издешет да. Анан мага бирөө тамак жасап бериш керек, апалар бир жакка кетип калса же аялдар бир жакка кетип калса ачка калышат үйдө, кийимдери кирдеп жүдөп, кебетелер келишип какап кетишет да таптакыр элечи. Анан отуруп кээде аяйсың да, байкуштарды ушунчалык биз мындай бир кандай десем мындай бир үй түйшүгү боюнча мындай майып кылып өстүрүп коет экенбиз да. Өздөрүн өзү кара албай эле кыйналып аялдардан көз каранды болуп эле, анан үйлөнбөсө дагы кур болуп, же мындай аялы аларды карабаса ага да кур болуп эле өзүнчө эле мындай эме болуп калышат экен да. Анан таң каласың, эмнеге биз ушу ар бир адамды, эркек болобу кыз болобу, өзүңө өзүң кам көргөндү билишиң керек эң биринчи ирет. Жашоодо кандай десем ар кандай учурлар болуп калышы мүмкүн, шарт ар кандай болот. Ошондой эле кыздарда да өзүң өзүң кам көргөндү билишиң керек, акча тапканды билишиң керек деп үйрөтпөйбүз да. Негедир кыздарды чоңгондо сенин күйөөң багат деп, ооба,
акча жагынан таптакыр эле аларды шалпайтып салабыз. Эркектер болсо сени аялың карайт деп үй тиричилик жагынан таптакыр эле үчүнчү салабыз. Кысым көрүп отурбайбы кийин? Азыр мисалы кайненеси менен жашап турган келиндер болсочу, мисалы баласы толугу менен баягы апасынын сөзүн уккан, анан апасы бул деген эркектин иши эмес, кийлигишпей өзүн кыл деп баарын ушинтип баарын келин асып кое берсе. Бул жерден бирок күйөө мага жардам берсе деп кыйылданып жүргөн келиндер эмнеден баштап ишти эмнеден башташ керек? Кичинеден кантип үйрөтүп баштаса болот күйөөлөрүн? Эми кайненеси жокто акырын акырын айтып деп үйрөтүп алса болот да. Абдан кыйын го. Эми ан үчүн аял да бир аз эме болуш керек да. Баягы негизи эле амал качып кутулбайт го. Ар болсо бир жагы, бир жагы болсо ар жагын кыла беребиз го. Мен эркекмин деп турган эркекке кантип ошо баягынан өтүп бул жагы көйнү күчтүү болуш керек да. Ал эркектердинчи, ал эркектердин анткенин себеби дагы бар да. Себеби мисалы үчүн кээ бир ичкен үй бүлөдө атасы ичип келе берип, жашында ичип келе берип, уже аялы уже давить этип баштаганда алардычы. Бул ичкич, анан тиги бул бар, тигини кыл, муну кыл, эмне мындай. Биз ошонун ордуна түшүп калбайбызбы деген ойдо эркектер көбүнчө ушуну сакташат деп ойлойм да менин оюмчачы. Биз дагы ошол кишинин кейпине түшүп калбайбызбы кийин баарын кыла берип аялыбыздын айтканын кыла берип депчи. Кичине азыр бул айтканына макул болуп койсом кийин таптакыр эле мен үстүмө чыгып алабы такасынын астына киргизип алат деп коркушат да. Подкаблучник. Анан достору дагы мен көп байкап калам. Өткөндө дагы бир таанышымдын күйөөсү үйүндө баягы палоо жасап досторун чакырыптыр да, анан достору келер да аялына айтыптырмы, палоону мен жасады деп айтпа, булар менен шылдыңдашат. Өзүм жасадым деп айт депчи. Бирок өзү аябай жакшы көрөт экен да тамак жасаганычы. Үйдө жыйыркап тамак жасайт экен дагы, бирок эч кимдисин айтпайт экен үйүндө тамак жасаганычы. Анткени мен айтып койсом сен эркек эмессиң деп мени шылдыңдашат дейт. Андан уялыштын деле кереги жок. Менимче эркекке тиешелүү болгон үй түйшүктөрүн, жумуштарын бөлүштүрүп коюш керек, аялга тиешелүү болгонун өзүнчө бөлүштүрүп коюш керек деп ойлойм. Кантип билебиз? Мисалы үчүн мен өзүмдүн тажрыйбам боюнча мен эч качан тамак жасаттырбайм, эч качан үйдү жыйнаттырбайм, эч качан эч жак жуудурбайм. Эмнеге? Үйдө эки аял жашагандай болуп мага сезилип берет, мага такыр андай жакпайт. Ошону айтып атпайбы биз аялдардын түшүнүгү мага жакпайт, эркектер эмес аялдардын түшүнүгү өзгөртүш керек. Мен эгерде каалоом боюнча айта турган болсом, менин күйөөм мага жардам бере турган болсо, анда бала бакчадан алып келсин, балдарымды сейилдетип эшикке алып чыксын, балдарымды мектептен алып келсин, ошолор менен ойносун, бир жакка алып барып деп, мисалы үчүн азыр көп эле оюн жоктурду. Мисалы тырмагын алып кечинде уктатып койсо болобу? Мен аны өзүмдүн моюнума алам. Жүрүп жүргөнчө мисалы. Жок, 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 жок. Жомоготуп берип мындай. Өзү коркот болуш керек аны тырмакты алгандан. Же мисалы жатарда жомок окуп берип, жаткызып барып. Жомок окуган болот албетте. Жомок окуганды, китеп окуп бергенди эми өзүнө тиешелүү болгон мындай жеңилирээк нерселерди десем болот да. Демек сиздин түшүнүгүңүз боюнча күйөөңүзгө да ошол жакшы туура келет, э? Ооба, ооба. Китеп окуса, бала бакчадан алып келсе, мектептен алып келсе, эшикте сейилдесе мага ошол эле момунда эле жетет да. Эми демек ошо экөөңүздөр ошого макулсуздар, экөөңүздөргө ошол туура келет. Негизи мен ойлойм да башынан эле сүйлөшүп алыш керек депчи. Үйлөнө элек деле, жашынакай эле, анан эч кандай кыйынчылыгы жок, эч кандай уятсы деле жок да. Отурасың, үйлөнө элек да ошол нерселерди мисалы үчүн сага момундай жагабы, жакпайбы, сага момундай жагабы, жакпайбы, мен момундай кылсам кандай, сен өзүң оюң кандай депчи, ошолорду сүйлөшүп алган эле оңдой. Милдеттерди кантип бөлүштүрөбүз деп. Анын эч кандай кыйынчылыгы жок, кийин да оңой болот жашоо. Мага тескерисинче мисалы үйдө тамак жасашып жыйнашып койгон эркектер мага тескерисинче мага эркек көрүнөт да көзүмө. Аялына жардам берет экен, аялына эми кимге кандай кам көргөн эркек экен деп ошолорду үйдү жыйнабай эле койсун. Мисалы үчүн мен жакында эле жумушта отурам, аябай бактылуу болуп отурсам күйөөм чалып калды, кетесиңби, ой мен алтыда кетем десем, анда эмне кылайын? Картошка, пияз арчып кое берейинби, этти турап коеюнбу, бүгүн эмне тамак жасайбыз? Мисалы үчүн мен эгер тамагы батыраак бышат да сегизде барсам, мен сегизде барсам, анан ал отура берсе кезерип телевизор көрүп мисалы үчүн, анда эмне пайда? Мен сегизде барам дагы тогузга чейин аракет кылып, анан ондо бышып, анан кечинде тамак жеп жатканым эмне кереги бар? Ал мага жардам бере берсе мисалы үчүн жакшы да, эми өзүнө деле жакшы, өзүн деле курсагы батыраак тоет. Ушундай да, башында биз деле түшүнбөшчүлүк болду, бирок азыр менден эртерээк барып кала турган болсо жасап, өзүнүн курсагын өзү тойгозуп, баламды да тойгузуп коет.
Мен мисалы үчүн разы болуп аябай сүйүнүп. Бактуу эле жеңки туура мындай ситуацияга жараша бири бирин түшүнүш керек деп ойлойм да. Мисалы үчүн эгерде үйлөрү алысыраак болуп калса, албетте эмне керек булар барып, анын аялын күтүп, тамак жасап, кечке чейин ачык болуп бардыгы, нерв болуп анын. Сиз айтмакчы түнкү саат бирде укташат да. А үйү жакын болсо эми аял кишилерге жеңилирээк болуш керек деп ойлойм да. Эми ошол ситуацияга жараша бири бири менен сүйлөшүп алып иш кылса болот го дейм. Бул үйдөгү тиричилик ошол негизи бул шаардыктардын көбүнчөсү көйгөйдө, например, айылга айылда баягы мурунку эле бөлүш бизде негизи бөлүшүү бар болчу. Эшикте окатты, малды жайлайт, огородду сугарат, болгон эшикте физический оор жумуштардын баарын эркек кылат. Үйдөгүнү аял кылат. Айылда ошол дагы эле бар. Анткени алардын көбүнчөсү жанагындай өзлөрүнүн участоктору бар, огороддору бар, көбүнчө дыйканчылык менен эмгектенишет. Көбүнчө бул ошо шаардыкка үй бүлөлөргө тийиштүү деп эсептейм. Анан жанагындай аял да иштейт, эркек да иштейт. Ну, тилекке каршы биздин азыркы экономикалык жагдайыбыз ушундай да. Эки киши тең иштеш керек, эгер 2-3 балаңар болсо. Анан аялдар да эркектер да эле ошентип керелди кечке иштеп, ошондой эле акча таап келишет. Анан керелди кечке алар да чарчашат. Ошо биздин айтып аткан нерсебиз ошону эркектер да мындай кичине көз карашын өзгөртүш керек да. Ошого аялым чарчап келатат, мен да үйгө келгенде жөн эле жатып албай аюу сезим анча мынча да бир жагы майда чөйдө жумуштарды баягы өзү билген жумуштарды. Анан аялдар дагы буга кичине башкачараак мамиле кылыш керек да. Мына мен айтып атпаймынбы, 11 жыл болду жашаганыңызга, мен билем, мен күйөөмө сурансам мага жасап коет. Анча мынча өзүнүн бөлүп унчукпай эле бөлүп алган жумуштары бар, мусор чыгаруу, там балдар менешке ойноп келүү, базарга барып келүү, бул анын милдети. Мен такыр ага да кийлигишпейм, бирок үйдөн анча мынча билбейм, мен келекчекти жанагындай картошка пиясы ачып коюп же кичинекей анча майда жеңил тамактар жасап коюп койгон кое алат деп ишенем да. Ошон үчүн ошончолук ишенимим болсо дагы ушул убакытка чейин мындай сураныч иретинде кайрылам да, деп жасап койчу э, пожалуйста деп кошуп коюп. Анан эркектердин жасаган жумушуна дагы рахматыбызды айтып мактап, эгер бир жерин кемчилик болуп калса чыгарып калышат деген. Анткени алар көнгөн эмес, просто биз ошого да мындай туура карашыбыз керек. Көбүрөөк мактап турушубуз керек да. Просто биз эгер силерге эле барып огородду сугар десе, силерге деле бир өзүнчө жат болот да аялдаргачы. Ошондой эле эркектерге дагы сен тамак жаса же манты жаса же плов пас десе аларга да ушундай. Ободо эже сиңдилер берүүсү, менин атым Алия Суранова. Бүгүн биз үй бүлөдө түйшүктү бөлүштүрүү деген теманы талкуулап отурабыз. Студияда биздин конокторубуз мээрим кайрымдуулук теледолбоорунун жетекчиси Бактыгүл Момбекова, Достук радиосунун продюсери жана алып баруучу Таттыбүн Назаркулова жана Финляндияда Оул университетинин билим берүү боюнча магистри Кундуз Көлбаева. Буга чейин биз ар кайсы тараптарын талкуулап келбедик, анан менин оюма бир эсиме бир эме окуя түшүп калды. Өткөндө баягы ооруканага бир курбум жатып калып айтат, аялын баягы күйөөсү уруп койгонбу, бир нерсе болуп баягы ооруканага түшүп калыптыр да. Ошол жакта жатса дагы аялын жөн жаткырбай улам улам чала беришти дейт. Ачка калдык, качан келесиң, үй чачылып атат, баягы балдар жүдөп атат, эмне болуп атат деп элечи. Анан кийин бирөө болсо дагы башка бир өзүнүн ден соолугуна байланыштуу жатып калыптыр, ал жерден кайненеси кечке чалып такыр эметпей койду дейт да. Кечке ошол жакта жыргап жата бересиңби, сага оорукана өзүнчө эле санаторий болуп атат. Болду, чык, үйгө кел, үйдө жумуштуруп калды эме деп ушинтип беришет дейт да. Анан кийин карап отурсам, кээ бир аялдар өздөрү жата алышпайт дейт. Бир эки күн жаткандан кийин эле, баягы мисалы 10 күн жатыш керек го, бир эки күн жаткандан эле тиякта үйдө күйөөм ачка калды, балдарым ачка калды, ал күйөөм эчтеке кыла албайт, балдарыма тамак жасап бере албайт, балдарым ачка, байкуштардын кийимдери жуулбай калды, балдарым жуунбай калды деп эле өздөрүнчө баягы тынчсызданып эле бир эки күндөн эле турала эле качышат дейт да ооруканаданчы. Ошондо да айтып атат да, ушунчалык биздин эркектер үй бүлөдө тиричиликти алып барганга такыр ушундай бир мындай кандай десем көнбөптүр дейт да. Аялдары керек болсо ооруканада баягы операциядан кийин дагы жата албай туруп алып жөнөшөт дейт да. Менимче үй бүлөдө деги эле больницада бейтапканада эле жатып турса, аялычы бейтапканада эле жатпаса, үйүндө деле ооруп жатса деле түшүнүү менен кабыл алыш керек деп ойлойм. Анын сөзсүз деле тамак жаса албай калды, ачка калбадыкпы деп отуруп албай кичине бир эки күн болсо дагы эми тамак жасай албаса, ошол эркек барып тамак алып келип дегендей, үйүнөчү карап аялын дегендей, үй бүлөсүнө кам көрүп, балдарына тамак берип дегендейчи көңүл буруш керек го дейм.
мындай алганда эми үй бүлөнүн бир үй бүлөдө жашаткандан кийин бул эркектин жумушу, бул аялдын жумушу дебеш керек ко деп да ойлоп кетем да келечи. Экөөнү тең баягы кош өгүз кош тартканда жана эменичи чогуу тартканда жеңил болот да. Ошол сыяктуу. Чын эле мындай карап көрсө кыргыздын аялдарында ай жүгү оор, түйшүгү бир топ эле оор, баарын өзүбүз мойнубузга асып алабыз. 2-3 жумушта иштегендей эле болуп жүрөбүз. Биз ушинтип чоңойгонбуз, биз ушинтип тарбияланганбыз деп эле жүрө беребиз да. Бирок азыр кичине заманга ылайык кичине мойнубуздагы жүктү түшүрүш керек. Биздин ошол баягы бизге биздин апаларыбыз же алардын апалары бизге айтып калат го, ой биз көргөн түйшүктүсүңөр көргөн эмессиңер, алдагы үйүңөрдө бүт баягы техниканын баары бар, өзүңөрчө эле эркелеп атасыңар деп көп эметишет го. Анан кийин менен ошентип салыштырганда эле туура эмес да, ар бир замандын өзүнүн кыйынчылыктары бар, өзүнүн кандай десем көйгөйлөрү бар. Биз деле өзүбүздүн башыбызга түшкөн, ооба, биз деле өзүбүздүн башыбызга түшкөн көйгөйлөрдү деле көтөрүп келатабыз. Анан мындай чечилип калчу нерселерди чече коюп элсек, мисалы көйгөйлөрүн кайнелер айтат да, ой мен жалы аякты колума жууп эле өзүм эле баарын үйдө колго жасап эле эметип жүргөм, силер баары бар болуп турса да ушинтип калып эле о жоктон элесиңер, жаса өзүң жасап койсуң деп урушуп коет да. Анан мындай кээде ойлойсуң, эми мейли силердин заманда андай болгон, андай эле жок, алардын заманында ушундай эмелер, жеңилчиликтер бар болсо алар деле колдонмок жыргап элечи ошолорду мисалы. А бизде жок болсо биз деле айла жок жасамакпыз, бар болгончо эмнеге колдонбойбуз да мисалы. Бизде азырчы кээ бир үй бүлөлөрдө мындай да, мен баштан деле өттү десем болот, көрдүм деле десем болот, кээ бир үй бүлөдө келинди мындай кул сыяктуу эле, мен сени калыңды төлөп эме кылып алдымбы, сен деген милдеттүүсүң могу жасаганга, тетиги эшиктин алдына отуруп чай койгонга милдеттүүсүң, кечке ошол жерде отурушуң керек. Жок, андай эмес. Мисалы үчүн таң атканча коноктошкондор бар да мисалы үчүн. Ошо, мисалы үчүн анан кайра эле 2 сааттан турат. Ооба, короо суу чачып. Мисалы кайнеже деген болсо, мен деген келиндерди монтип турушум керек. Жок, антпешиң керек. Ал деле бирөөнүн кызы, сен кандай өстүрсө ата энең, ал келин деле бирөөнүн бөпөлөгөн кызы да. Элин башынан каты кармаш керек. Жок, ал жагын деле эме кылыш керек. Ошентип баягы эркелетсең, кээ бир түшүнбөй койгон келиндер да бар да, ии мени мынтиле турат турбайбы деп. Бул адамдын тарбиясынан болуш керек. Ар кимдин өзүнүн эмесине жараша да, түшүнүгүнө жараша, тарбиясына жараша дегендей да. Анан балдарды негизинен эле жашынан эле тарбия, баягы эмгекке тарбиялашыбыз керек, эмгекке. Жалкоо болуп жатуу ичер болбош керек да, эмгектин негизинде гана адам өзүнүн жолун таап кете алат да. Сиз айтмакчы, Бактыгүл эже, жогоруда айтып өтпөдүңүзбү, ушул балдарыбызга өмүр бою эле буну кылышыбыз керек, тигини кылышыбыз керек, анан мектепте, анан университетте, анан үй деп атыпчы, анан келин алып беришибиз керек, анан баласына туш отойду эле ушинтип эле кете берет го, сериал болупчу. Андай кылбаш керек экен да. Японияда бир макал бар экен да, мен аны баягы так айтып бере албайм, бирок мындай сөз менен түшүндүргөнгө аракет кылам. Эгерде балаңдын, ой, эгерде неберелериңди кайырчы кылгың келсе, өмүр бою балаңа жардам бер депчи. Ушундай экен, ушундай сөз бар экен да. Бирок ошол көрүнүш мурун көбүрөөк болчу. Азыр баягы өздөрүнө кичине өзгөрүлүп баратат да. Баягы балдар өзгөчө айылдан келген балдар бияка келип жумушка да орношуп, окуусун да окуп, ата энесине да жардам берип, ушундай кичине өзгөрүүлөр бар бул жагынан. Жалпысынан ушундай бир тенденцияны байкап келе атам мен дагы. Азыр жаштар кичине мындай өз алдынча мындай иш аракет кылып, кичине мындай көз карандысыз болгонго аракеттенип башташты да. Мен иштейм, мен акча тапкым келет, мен жакшы жашагым келет деп ата энесин карап отуруп алган жаштардын саны азайып келатат. Ошондой эле баягы үйүнө келип жумуштан кийин аялын чарчап турганын көрүп жардам беришип, баягы тамагын жасашып же балдарын карашкандагы эркектердин саны көбөйүп келатат да. Ошого да мен абдан ыраазы болуп жүрөм. Мен айткандай эле баягы сейилдеп жүргөн балдарын алып алып аябай жакшы. Эгерде аялы менен күйөөсү бири бирине милдеттерин так аткарбастан гана дагы өзүлөрүн бири бирин сыйлап турушса, балдар да ошончолук алардан сестенип турат. Өткөндө бир окумуштуулар санап келиптир го, баягы үй кожойкеси бир жылда жасаган ишинби же бир айлык ишинби, ошондо бир жылда канчалаган тонна кашык жүйт экен, канча тонналаган эме баягы кандай десем тарелка чыны жүйт экен, анан үйдө баягы ашканадан өзүнүн бөлмөсүнө чейин ары бери басканы канча километр болот экен, бүт эсептеп санап чыгыштыр дагы. Анан ошол жумушту аткарган адамга эгерде акча төлөсө канча айлык түшмөк депчи, миңдеген доллар баягы айлык маянасы чыгып атат да бир жылдын ичиндечи биздин үйдө кылган ишибиз үчүн. Ошон үчүн эме ошентип баягы цифралар менен сонун кылып көрсөтүп беришкен да. Анан кийин айтышкандай кандай эркек силерде аялыңардын үй кожойкеси деп эле мындай кайдыгер мамиле жасабай, ошонун баягы
үйдөгү болгон ишин сый мамиле жасагыла. Анткени булар бекер ишти аткарган жок. Эгерде бул ушунун ордуна бир нече адамдын ишин аткарып атат дейт да, бул аш постчунун, үй жыйнаган баягы адамдын, бала караган адамдын, 3-4 адамдын эмесин аткарып атат деп, жанан үйдө байка улгайган ата энеси болсо аларды да карайт дегендей. Ошон баарын эгерде ар бир ошентип келген эме баягы жумушчуга айлык берип отурса, анда жылдын аягында мисалы бир үйдүн же бир мындай бир унанын кандайдыр бир чоң бир көлөмдүү акча чыгып атат да. Ошончо нерсени эгерде силерге үнөмдөп берип атат, ошондуктан баялыңарга дагы жакшылык мамиле жасагыла деген кандайдыр бир сөз чыккан да. Биз да ошондой жөнүндө көп сүйлөшүбүз керек. Ошондой изилдөөлөрдү бат-баттан көрсөтүп туруш керек дебейм да. Балага жана мен айткандай эркектин да эненин да атанын да тарбиясы керек. Бирдей. Эки жактын тең. Анан азыркы күндө экөө тең кетип калып, айылда кароосу жок калган балдар канча мисалы үчүн? Ал эми ошол кандай десем, үйдө балдарды тарбиялоодо өзүнчө бир тема алып чыксак абдан сонун болот окшойт. Анткени дайым ошол пикир толтура да. Өткөндө эле бирөө айтып калды, биз балдарыбызды эме сабабайбыз, ошон үчүн азыр балдарыбыз таптакыр башкача болуп кетти. Биз ата энебиз сабачу, балдарды сабап туруш керек депчи. Ошол жерден катуу мындай кызыктуу талкуу болуп кетти да. Эмне үчүн сабаш керек деп ойлойт, кээбирлер эмне үчүн сабабаш керек депчи. Ошондой темаларды дагы алып чыга берсек дагы толтура кете берет. Азыр тилекке каршы биздин убактыбыз бүтүп калды. Анда биз ошо жалпы бир жыйынтыктап койсом мен анда жалпысынан бул эми баягы аялына дагы күйөөсүнө дагы ыңгайлуу болгон бир шарттарды келишип сүйлөшүп алыш керек экен э. Сен мындай кылсаң мен каршы эмесмин, сен мындай кылсаң мен ушуну абдан баалайт элем деп анан эң негизги эле баягы сүйлөшүп атканда бири бирине сылык мамиле жасап мындай сураныч катары э мындай буйрук катары айтпастан бири бирине суранып муну жасап койчу, мен байпагымды жууп койчу, муну картошка пясты арчып койчу дегендейчи, балдарды жуунтуп койчу дегендей бири бирибизге дайым сый мамиле менен жасап анан сен милдеттүүсүң муну жасаганга деген сөздөн алыс болуп э кичине мындай дайым кол кабышып бири бирибизди колдоп турсак анда балким бактылуу үй бүлөлөрдүн саны да көбөйөт, бактылуу балдар дагы көбөйөт, анан ата энесин көрүп балдар дагы ошентип чоңоюп кийин ошондой кандай десем гармонияда жашаган үй бүлө курат деген үмүттө мен бүтүрө берейин анда э. Келип бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Бул азаттыктын эже сиңдилер берүүсү болду. Бүгүн биз үй бүлөдөгү түйшүктү бөлүштүрүү деген теманын тегерегинде талкуу жүргүздүк. Студияда биздин конокторубуз Мээрим кайрымдуулук теледолбоорунун жетекчиси Бактыгүл Момбекова, Достук радиосунун продюсери Таттөбө Назаркулова жана Финляндияда Оулу университетинин билим берүү боюнча магистри Кундуз Көлбаева болду. Келип бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Эмки берүүгө чейин сак саламатта болуңуздар.